Достор, 1-2 күндөн кийин биздин гив старт алат. Спонсорлорго эң акыркы орундар калды, ошондуктан жетишип калыңыздар. Спонсор болгуңуздар келсе, сиздер үчүн WhatsApp ссылка калтырып коем, ушуга жазып, спонсор болуңуздар. 1-2 күндө. Такой красивый букет маме. Кечээ кичине мамамды таарынтып алдым элем. Азыр барып мамамдан кечирим сурайм. Эң негизгиси, бул жашоодо ата энелерибизди таарынтпашыбыз керек, ата энебиздин тилин алышыбыз керек ошол. Еду на примерку. Буюрса, Замира Молдошева эжекебиз менен сонун бир форма тигип даярдап атабыз, жакында көрөсүздөр. Примеркадан кийин бүгүн бир эки тоюм бар, выступление, ошол жактарга барам. Ошол, иштеш керек, иштеп, анан иштеш керек. Азыр негизи көпчүлүгү сулуулук салон ачып иштеткиси келет, бирок эмнеден баштаарын билбейт. Анда мен сиздерге Ажара деген кызды тааныштыргым келип турат. Ажара буга чейин Кыргызстанда болчу, бирок азыр Москва жергесине барып, ошол жакта кыздарга обучение үйрөтүп жатат. Эгерде сиздер дагы кератин волос, ушундайларды үйрөнүп, өзүңүздүн салонуңузду ачып же болбосо үйрөнүп алгандан кийин ошол Ажаранын салонунда калып иштесеңиз болот же үйүңүздө балдарыңыз бар болсо, үйүңүздө иштесеңиз болот. Баардыгын сиздерге үйрөтүп, жолун көрсөтүп, мүмкүнчүлүктү Ажара түзүп берет. Же болбосо өзүңүздүн чачыңызга кератин жасаткыңыз келсе же нанопластика.